Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Мен сиздерге бүгүн Баш Булактан сатыла турган 6 соток жер жөнүндө информация бермекчимин. Мына, байкаңыздар, кызыл китеп бар. Үйлөр жанында толтура, байкаңыздар. Мына бул жака чыксаңыздар деле үйлөр, фундаменттер толуп кетиптир. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Жер алган адам утат, жер алдым, утулуп калдым деген адам боло элек. Аракетти кылыңыздар. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Ушул жер сатыкка чыгып атат, достор. Мына, байкаңыздар, көчө тарабы 20 метр болот, ичкериге 30 болот, билесиздер. А эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул Ош Алай трассасы, Баш Булак айылында турам. Шаар жактан келген болсоңуздар, Баш Булакка кирип келе бересиздер. МАДы тарапта жайгашкан, билесиздер. Баш Булактын мына бул кочкоруна ориентирди аласыздар. А дальше кетсеңиздер, айыл өкмөт мектеби бар, ал жака өтпөй, мына кочкордон эле сиздер оңго бурулуп киресиздер. Где-то бир 700 метрдей ушундай чыгып барсаңыздар, сатылуучу жерибиз турат, жакын эле, достор. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге келип калдым. Бул жер, мына машина турган жер көчө, көчөнүн эле боюнда да. Мына, ориентирди ушул үйгө алсаңыздар болот. Бул жакта кошунаңыздар фундаментти сонун кылып куюп коюптур, ошо экөөнүн ортосунда болуп калат. Казыктары кагылган, көрүп атасыздарбы казыктарды? Бул жака көчө бою 20 метр болот, ичкериге 30 метр болот. Квадратный, мындай сонун жер да, төрт бурчтук. Жакшы жери, мына үй турат го, үйдүн артында соцобъекттин местосы, мектеп, ФАП ошо үйдүн артына түшөт экен. Чоң место калтырылган, жакшы да. Кийин балдарыңыздар пешком эле мектепке барып келе берет. Азыр заман өнүгүп атат, суу келет, үйлөр көбөйөт да, асфальт болот, секин секин болот, достор. Жердин баасы көтөрүлөт, алган адам утат. Мына, байкаңыздар. О, дальше кетсеңиздер деле үйлөр, фундаменттер бар. Абасы таза, тынч, салкын жер. Ошол лайктан басыңыздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Жер издегендер ошончо азырчы. Казыктарын көрдүңүздөр, а? Көчө бою 20 метр, бир кайталап айтып коеюн, ичкериге 30 метр. 1 750 000, кеми бар. Түшүрүп берет дагы бир аз. Кызыл китебин көрдүңүздөр. Кара Суудагы госрегистрден өткөрүп берет закон түрүндө.